Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, Универсал базар YouTube каналыбыздын катталуучулары, жылкы сүйүүчүлөр, достор, биз бүгүн Ноокат районуна караштуу Ноокаттын ушул центриндеги Кара Турпак айылындабыз. Салакабыздын бүгүнкү чыгарылыштарын көрсөтүп берүүнү кайрадан келип калдык. Бүгүнкү чыгарылыштар тууралуу сиздерге маалымат берели. Чындыгында бир сындуу сындуу өспүрүм бир тай, анан бир чоң ат чыкмакчы. Чыгарылышты сиздер акырына чейин көрүп турсаңыздар болот. Салака, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Иштер жакшы беле? Ден соолук? Ден соолук. Ушундай аталып туруң. Шүгүр, тынчпы? Иштер, ден соолуктар жакшыбы? Кудайга шүгүр. Чөп сөптү жийип алдыңыз беке? Секен. Жакшы. Бүгүнкү чыгарылыш тууралуу айтып кетиңиз анда. Бир өспүрүм тай менен бир экеси ат бар. Чоң ат. Эле. Бул кунан. Бул кунан. Кунан, а. Айта бериңиз, а. Кайсыл жактын жылкысы? Бул Бишкектен келген окшойт. Бишкектен? Тамгасы ham бар го. Новокиргизский Р деген тамгасы бар экен. А, тавро номери бар бекен, а? Мынакей. Жамбаш. Конзаводдон келди бекен, а? Билбейм, менде калганмын да. Точно маалыматын билбейм да. Салака, бою канча чыгат мунун? Бою 1,50 жогорурагы да. 1,50 жогору чыгат, а? 1,50 жогору санап. Мынакей. Тишин билгендер тишинен көргөзүп коеюн. Туяктары мынакей таптаза, достор, буту колу тик туяктар. Көрүңүздөр мүчөлөрүн. Дене мүчөлөрү, мына каш кабактары. Келечекте бир чоң ат кылам дегендер, энчи бап ат тай издегендер, кашкасы дагы мынакей келишкен жакшы нерсе экен. Көрсөңүздөр болот. Салаканда тишин ачып бир көрөлүчү, а? Мынакей. А, Тиш мына. таптаза кунан. Кунан, а, мынакей. Сүрөлө экен, а? Сүрөлөк, сүрөлөк. Сүрөлө экен. 2 жашта. 2 жаш. Эми басымдарын көрөлү. Бери жетелеңиз, арткы көрүнүшүнөн көрсөтөлү басымдарын мынакей. Шамга дагы азан айтып атат азыркы учурда, бирок ошондой болсо дагы жакшы көрсөткөнгө аракет кылабыз. Чындыгында жакшы сындуу тай экен. Салака, баасына келели эми, а? Кызыккандар үчүн. Баасы не? Базар баасы эле айтабыз эми. Базар баасы эле, а? 160 миң кам бар. 2000 доллар экен да. 2000 доллар. 160 миң кеми бар мынакей, достор. Сурай бересиң. Сурай бересиздер. Кеми түзүгү эле барбы эми, ака? Бар, Кудай кааласа. Кудай кааласа сүйлөшөсүздөр, а? Сүйлөшүүлөр болот. Мына. Көрүңүздөр. Бул биринчи тай болду, экинчи чоң ат чыгат, туугандар. Аны дагы көрсөтөбүз. Анын дагы баасы сөзсүз түрдө айтылат. Анда экинчисин көрсөтө берели, а? Болду. Жакшы, айдай бериңиз. Так, достор, мында экинчи чоң атыбыз дагы келип калды. Жерде кашка. Мүчөлөрүн көрүңүздөр. Арткы көрүнүшүн, сейрлерин көрүңүздөр, достор, мынакей. Кандай ат экен? Ушундай токтоп тура бериңиз, Салака. Кашкасы дагы узунунан келген. Салака, бул ат тууралуу айта бериңиз эми. Бул жашы болсо 5 жашар. Экеси. 5 жашар. 5 жашар болду, экеси болду эми. Өтө көкүрөгү кенен экен, а? Буну зоты Карабайыр чисти. Чисти кыргыз жылкысынан. Кыргыз жылкысынан. Бул улагына үйрү ham болуш керек муну. Улагы үйрү бар ама, улагы совсем таламай. Мына эмне болгон экен мына жерине? Бул ушу улакта чапканда, бир улак ачканда латогидан секиргенде илип алган экен да. Оорубайт экен, а? Былтыр улак сезонда болгон экен бул. Мына оору жок. Жакшы. Бою канча чыгышы мүмкүн? Бою 60ка жакын чыгат да. 55 үстү да. 55 үстү чыгат, а? Ала көчмөн. Мынакей. Артка чатаяктар тартсаң, келишкен. Тураптан минейин десем, бул туруп калган да. Көптөн бери турабы, а? Көптөн бери турат да. Бирок ыраса келиштирип багып тур, а? Канча болду сизге келгенине? Менге бир 2 айдан өттү. Анда сиз багыпсыз келиштирип жакшы кылып. 3 айдан бери турат да. Ала жаныбар жебош. Жоош, а? Кармаганга жоош. Кармаганга жоош. Бар жогун кармата берет. Минайын бүгүн такалаттым. Такала туруш кандай экен, Салака? Турушу жакшы. Жакшыбы? Минайын деп кылат. Эгер неме болсо жайдаганды минип көрсөтө берем. Ооба. Жүрүштөрү жоош. Жүгөндөй бер. Апа, жүгөндөй бер. Ден соолугу, жеп ичиши кандай, Асыл аке? Жеп ичиши сыртынан эле чыгып турат го. Машалла, көрүңүздөр, чоң ат издегендер үчүн, жоон жолпусунан келген алиги көш марат издегендер үчүн мынакей. Жайдагы минигон берейинби? Майли, бир минип көрө бериң, ака. Минип көрсөтө беребиз. Жүгөнү салыңыз, анаке. Ашыкча теп тиштеп үркүп кандай өнөрлөр жок, а? Жок, жабаш. Сразу секирип минесизби? Секирип эле минип. Же путташ керекпи? Жок, э. Атчы өлөт дегенде өлөт, жүнгө чыга алмас. Мынакей. Үстү совсем ток. Эми бастырың, эми басымдарын эми көрөлү, мынакей. Үстүлөр өтө келишкен, толо дең. Болду, кайта бериң, Сал аке. Табын көрсөтөйүн десем, жеңгел ондай оор эмес. Туруп калганда. Эми азыр сууту ысык маалында жабыш, чабыш өтө кыйын да, мынакей үстү толо экен, а? Үстү совсем толо, мына кара. Достор, көрүңүздөр. Соорлорун дагы. Мындай оор эмес. Дагы үстү алдыга бир айдап көрүң, баягында. Үстү менен эле барат. Мына. Машалла. Чоң ат издегендер үчүн сымдуу чоң ат чыгып атат, достор, көрүңүздөр мындагы. Сал аке, мунун баасына келебизби? Бир коюп берейинби? Бул жактан. Атты чаап көрсөтөлү, достор. Жүгүрүштөрүн көрүңүздөр. Негизи эле жеңил экен. Мынакей. Тормоз жайында экен, ака, а? Аяктары жеңил экен, а? А. Машалла. Карабайык да, бул просто туруп калган да. Көп туруп калыптыр, а, бирок, а? Тарбиядан бериш керек да. Тарбиядан бериш керек, достор. Тарбиясынан дадыл бул. Таныктык эле ат өзү нукатта. Чоң палбандар чабып жүргөнбү? Чабып жүргөн бул. Баасын айтыңыз эми, жакын кылып, эл сурай турган кылып. 4000 доллар деп койдум эми. 4000 доллар, а? Мынакей, 4000 долларга коюлду жерде ашыга. Сатыш керек. Сал ака, бунун кайманаты барбы эми? Кайманат жок, эми эгелерде бар экен, мен келгени мен койгонум жок эми. Алган адам өзү коюп алат. Алган адам өзү коюп алсын, а? Өзү коюп алсын. Мынакей. Көрүңүздөр, достор, баасы 4000 долларга коюлду. Эгер жаккан болсо, Сал акага чыгып, байланышка чыгып, баалашып көрө бересиздер. Бүгүнкү чыгарылыш ушу менен соңуна чыгып баратат. Бүгүнкү чыгарылышта аттар жаккан болсо, байланышка чыгып, баалашып көрсөңүздөр болот. Сал аке, анда жыйынтыктайлы, а? Майли. Соодаңызга береке. Кийинки чыгарылыштарга чейин көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар.